Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, туугандар! Мына бүгүн Хамион базарындабыз. Пресстердин бааларын тартып көргөзөбүз. Эми мал базарды көрдүңүздөр окшойт. Берекет ТВ, Кадамжай Медиа, ушул эки каналдардан көрөсүздөр. Мына мен азыр мына ушу тарбузду алдым. Канча килограмм чыгат, билбейм го, бирок 100 сом дейт. Дарбуздар да кымбаттап кетиптир. Пресс канча, ака? А? Арзандап калдыбы? Беде пресспи? Беде пресс 280 сом экен. Мыначы, пая? Шалы. Бул менин немеси? Бажики деди го. Бажиги, а? 240 дейсизби? Деди. 240 сом экен бажигиси. Мына. Бажики пресс экен. Бул жагында жүрөлү чыгына. Ассалому алейкум. Канча пресс? 230дан кетипти. 230данбы? Бажиги да бул, а? Бажиги деп коет. 230 сомдон экен. Айлан. Пресс канча экен бул? Чөп бедеби, эмне бул? Спортсеппи? Канча беде? 320? 320 сомдон экен. Саманчы? 320. Саман дагыбы? Беде пресс 320 сом экен. Саман прессти билеличи азыр. Таксыр, саман пресс канча? Жок. Билиңчи? О, Максат. Колдор талып кетти. Тарыбызды караңыз, тарыбыз көтөрүп алып жүрөм. Орозмат сен. Ассаламу алейкум. Канча саман пресс? 240 сом, 230 сом. 240 сом. 240 сом, бул 230. Эмнеге, бул бозурайып калган үчүнбү? Таза болгон үчүн кымбатыраак деген. Таза. Саман пресс мунусу 230 сом экен. Мунусу 240 сом экен. Кыскасы, 280 сом экен. Беде пресс. Мына. Көрдүңүздөр, базардагы кызыктар. Каналга катталып коюңуздар. Базар, базар.